Ташахудда отурганда сөөмөйдү көтөрүүнүн өкүмүн айтып бериңизчи, талаш болуп жатат, Аллах ыраазы болсун дейт. Аттахиятта отурганыбызда аттахияту ашхаду ан ла илаха иллаллах ашхаду анна Мухаммад расулуллах дегенде мына кол көтөрүлгөндө айтып атат. Ханафи мазхабында бул маселе боюнча үч сөз бар. Ханафи мазхабында бул маселе боюнча үч сөз бар. Үч сөздөн мурда айтып кое турган маселе, Ханафи мазхабы жалпысынан экиге бөлүнөт. Ал фукаха мухаддисин. Факихтер, жалаң усулга, хадис, фикка чөмүгөн факихтер, анан факих мухаддисиндер деген. Бул факих мухаддисиндер Ибн Хумам деген аалымдан кийинки келген, мутаахир, кийинчерээк келген аалымдар. Булар хадистен дагы кээ бир маселелерди алып, мурдагы өткөн аалымдарга каршы да сүйлөй берет. Ошого бизде кайда эреже бар. Эгерде мутаахир, кийинки келген жанагы мухаддис фукахалардын сөздөрү чоң имам Сарахсиге окшогон, имам Касаниге окшогон, имам Маргинаниге окшогон аалымдардын сөзүнө каршы келсе, силерди кечирип кой, биз ол чоң фукахалардын сөзүн алабыз дейбиз. Эгерде бир маселени чечип, жайып, таккыйк кылып берсе, анысын алабыз. Качан мазхабка, о мурдагы аалымдарга каршы келгенин сүйлөсө, аны биз кабыл албайбыз. Эми кайра кайттык. Ханафи мазхабта ушул ташахудда сөмөйдү көтөрүүнүн үч сөз бар. Биринчи сөз, бул эң күчтүүсү, бул үч сөздүн бириси күчтүү, андан кийин болуп даражасы менен. Эң күчтүүсү эчтеке кылбастан түп ушундай отуруу. Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммад расулуллах болду. Мына ушул эң күчтүү фатва, эң күчтүү кабыл. Буну бардык матн деп коет. Ханафи мазхабта жазылган, этибарга алынган матндар Ал Викая, Канзи Дакаик, Кудури, дагы міне мутундар бар, матндар бар. Фикх ханафидеги эң белгилүү матн. Бардыгы муну зикир кылган эмес. Не түз койсун деген. Бул эң күчтүү кабыл ушул. Түз турган эң жакшы. Андан кийинки ашхаду ан ла илаха, ашхаду ан ла илаха дегенде колду түз кылып, сөөмөйдү көтөрүп, ашхаду ан ла илаха иллаллах дегенде түшүргөн дейт. Бул экинчи даражадагы кол, буну Маракыл Фалахта келет, эгер адашпасам, анан Мавахибур Рахман деген китепте келет. Ушул эки немеде ушундай кылган дейт. Бул үч кабыл тең ханафи мазхабта амал кылса болот дейт. Бирок бул экинчи орундагы. Үчүнчүсү хадисте келгендей ашхаду ан ла илаха иллаллах деп, мынау шакекче кылып 555ти кылып, мындай кылып, мындай кылып, анан кийин колду көтөргөндө, бул эң акыркы кабыл. Ушул экинчи менен үчүнчү сөз жанагы фукаха мухаддисиндерден келген. Жогорукулар эмне деген? Түз тургула деген. Демек, мыналар айтса, жогору жакта алганыбыз жакшы болот. Эми бирөө кылып атса, туура хадис келген, башка келген, анан амал кылсаңыз болот, бирок эмне мазхабтагы алсызыраак сөзгө амал кылган болосуз. Эми бир азамат айтышы мүмкүн да, бул кийинки келгендер хадистерди көрүп билип калды, пайгамбар ушинтип көтөрдү деген. Абу Ханифалар алар билген эмес экен, ошон үчүн кийинкилердин хадиске карап ала бербейликпи десе, кечирип кой дейбиз. Абу Ханифа билбеген хадис жок, баардыгын билген. Куфада турган мезгилде 1500 сахаба болгон Куфада. 10 Бадри согушуна катышкан 10 сахаба. Илимдин очогу болгон Куфа. Куфа бир чөл болгон эмес. Куфа деген ушундай илимдин очогу болгон. Эмне себептен Али радияллаху анху Мадинадан халифалыкты Куфага көчүргөн? Себеби Куфа илимдин очогу болуп, Мадинеде эч ким калган эмес. Анан кийин келип халифалык Куфага келип атат. Лугаттагы араб тилиндеги эң чоң эки медресе куфалыктар, басралыктар, Иракта. Му'тазила, шия ошол чыккан баардыгы. Илимдин очогу ал жер. Ал жерге хадис барбай калыптыр, хадис жетпей калыптыр деген жомок ал. Бул биринчи. Экинчиси, Абу Ханифанын Муснад китеби бар. Хадис риwаят кылган, ушу хадисти зикир кылган. Бар. Абу Ханифа билген, бирок амал кылган эмес. Машалла. Эми кийинкилер келип ушундай кылайлы, хадис бар экен десе, кылсаң кыла бер, эмне инкар кылбайбыз. Бирок эң туурасы эмне? Түз кылып, колду түз кылган, а? Аллах ыраазы болсун.